Assalomu alaykum, tug'anlar. So'rovdan bitta. Men qishki права olishim kerakmi, javonga qo'yib minsam ham bo'laveradi? Менин правам жазгы да, футболка түшүп алгам. Правамда футболка менен турам да. Ошону билгендер барбы? А, зимний права аласың да. Баардыгы зимний права алган да. Алейкум ассалам, жакшысыңарбы? Мына права алчу адам неме кыл, зимний права аласың, ГАИ болсо неме иш берет эми сага. Зимний права алып ал. Шарф менен түшүш керек, э? Шарф менен түшсөң, ошол жакшы. Ошондо могулар тамашалашып атырбы же чындап эле зимний права алыш керекпи? Меники да футболкачан түшкөм да мен. Аны каерден алмаштырса болот? Э, Куба, ана гангирлерге айтып койгун, дос. Бул футболка кийип права түшөбүз сүрөткө же жемпирби, курткабы, эмне кийип түшсө дагы кете берет, жазгыга да, кышкыга дачы. Баягы категорияда ВС деп жазып койгон го, ошо всесезонный деген. Жазгыга да кете берет, кышкыга да кете берет. Ошону түшүндүрүп айтып койчу анан гангирлерге.